Коронавирус эң биринчи катталган райондордун бири Ноокаттын дарыгерлери оору менен күрөшүүдө өзгөчө ыкма колдонушту. Аймактык ооруканасы вирустан айыккан жарандын канынын плазмасын аталган илдет менен ооруган жарандарга куюп дарылашкан. Мындай ыкма биринчи Кытайда, андан соң Россияда колдонулган. Кыргызстанда биринчи болуп Ноокатта колдонуп көрүшкөн. Ооруп чыккан адамдын плазмасын анализдеп туруп бир топ оорулара куйдук. Негизинен көбүнө эртерээк келгендер аябатлы ишке жардам берди. Бишкекке да жиберди 2 жолу. Ошко өтө көп жибердик. Бизге келип куйдуруп кетти. Тажи илдетин дарылоодо мындан сырткары бейтаптарды жасалма демалдыруучу аппаратка болушунча жеткирбөөгө аракет кылышкан. Ал үчүн кычкылтек суюктугу станциясын курушкан. Ар бир бөлмөгө орнотулуп, кычкылтек концентраторларынын ордун толугу менен басат. Эгерде министрлик колдоого алса, мындай курулманы башка дагы ооруканаларга курулса, каражат үнөмдүү болот. Бейтаптарга пайдасы жакшы дешет. Анткени күзгү толкун болот деген кооптонуулар бар. Бул канюла менен мурдуна коюлат. Бул дегенибиз общий берилет. Мурду менен оозунан. Конечно, биринчи проблема бул жерде азыр биздин Кыргызстанда суюк сароо чыгар жок экен да. Кыргызстанда жок, биз азыр Новая шаарынан, Россиядан, Казакстандан импорт кылып алып атабыз. Ошон үчүн биз азыр өкмөт алдына сураныч кат жазып атабыз. Ушул бизге сароо чыгарчу завод куруп берсе, биз аны ашып калса, башка район шаарларга да берсек Ноокат районунда убактылуу стационарлар акырындап жабылып жатат. Район боюнча жалпы 11 күндүзгү стационар ачылган. Анын бирөө толугу менен ишин токтотту, дагы экөө жабылуу алдында турат. Эң биринчи мектеп имаратынын спорт залында ачылган бул жайга биринчи күндөн тарта эле 200 чукул адам кайрылып, дарыгерлердин шаштысын алган. Азыркы күнгө келип, бир күндө 25-30 чейин ооруу кабыл алтабыз. Алардын ичинен 10-15 күндүзгү стационарда лечение алып кетип атат. Калгандары үйүндө жеңил формасы болгон үчүн үйүнө жөнөтүптабыз. Гүлстан айыл өкмөтүндө бар, аз болжуду 5-10 адамга жакын бар. Аны жабабыз. Мына жакта Ынтымак аймагында бар, аны жабабыз. Найман айыл өкмөтүндө бар, аны жабабыз. 3-4 стационарды жакынкыга да жабабыз. Оорунун илеби басаңдаган менен күздө дагы бир толкун катталары болжолдонууда. Анда спорт залдарда ачылган стационарлар суук болуп, жылытуу кыйынга турары бышык. Мындан улам Ноокатта айрым айыл өкмөттөр өз каржысы менен контейнерлерден убактылуу оорукана курууну пландап жатышат. Кышкыга карата ушул жерде жергиликтүү бюджетте эсебинен дагы 24 койко алып кылып кышкыга даярдап кошумча здание салганы турабыз. Кудай буюрса бир ар жуманын ичинде тендерибиз ачылып ишке түшүрүп калабыз. Ноокат районунда коронавирус алгач кичи ажылык сапарга баргандардан аныкталып, анын контакттарынан 600 адам илдет жуктурган. Кийинчерээк 20 жүк ташуучу унаалардын айдоочуларынан аныкталгандан тарта кайрадан оорулар көбөйгөн. Роза Акматжан кызы, Мирзат Нууманов, 7-канал, Ноокат району.